Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 1-июнь 2022-жыл, Бишкек, Московский, Советский көчөлөрүндөгү обменкаларды билип беребиз. Азыр биз менен болуп, лайк басып туруңуздар. Кечки курстар. Заман Нурдин акча алмаштыруу жайы: доллар 82,70, евро 88, рубль 1,243. Найман Плюс 82,80, евро 86, рубль 1,245. Акча алмаштыруу жайы бир көрөбүз. Доллар Манистрим акча алмаштыруу жайында 82,80, евро 87, рубль 1,248. Партнер акча алмаштыруу жайында доллар 82,80, сатылышы 83,80, рубль 1 сом 24 тыйын алынышы, сатылышы 1 сом 27 тыйын. Кут Плюс акча алмаштыруу жайын көрөбүз. 82,50 доллардын алынышы, евро 88, рубль 1,248. Инвест акча алмаштыруу жайы: доллар 82,80, евро 87,50, рубль 1,248. Профит акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Доллар 82,20, евро 88, рубль 1,240. Ушунун жанындагы эле акча алмаштыруу жайды көрүп алыңыздар без комментарий. Газпром нефть бензиндин баасы G Drive 95,67 сом, 92,62,90, простой 95,66 сом, 92,61,90 тыйын, солярка 64 сом. Жетиген акча алмаштыруу жайы. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Доллардын алынышы 82,50, евро 87,50, рубль 1,224. Кечки курстар саат 19:20га карата.